Жалпыңыздарга ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер. Биз бүгүн ноокаттабыз, тактап айтканда, Баарын айылында турабыз. Баарын айылынан ушул экраныңыздарда көрүп турган ат сатылат экен. Сиздерге маалыматын беребиз, жеткирип өтөбүз. Кайрадан эле Риза чабандес минип көрсөтүп берет экен, туугандар. Ээси менин жанымда турат, маалыматты берет, сурайбыз. Ат жакса, байланыша бересиздер. Мына атты жакшылап байкап туруңуздар, дене мүчөлөрүн көрсөтөбүз, болгон маалыматты бөлүшүп өтмөкчүбүз. Бизден алыстабаңыздар, атка лайк болсун. Ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылган болсун. Баштадык анда. Абдулла, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, ассалому алейкум. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Ушул ат сатылат экен да, буюрса. Бул канча жаштагы ат болду эми? Бул жаш 6 жаш. Жашы 6. Өзүбүздүн кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкысыбы, кара байыр? Кара байыр. Төрт казыгы тазабы? Таза, таза. Мына Бул эми мынабу Кыргызстандын намысын коргоп жүргөн Ахиллес деген ат болгон, билесизби? Ошондо дагы болгон. Күчтүү ат да болот да мындайчы. Ахиллес да бар мындай. Мындай сөл сыяктуубу ишиги? Эч ден соолугуна зыяны жокпу? Жок, бул өзүнүкү туума болот. Төрт казыгы таза, туума. Төрт казыгы таза. Үстүлөрү кандай? Ат почка. Бул аркалары вообще тола экен, э? Чаткаяктарын дагы көрүңүздөр аттын. Аттын эми көрүүчүлөргө эмнесин көрсөтүп беребиз? Жебич кандай? Жебичи өз денесинде. Колго жооштугу, узун, мындай субагайлыгы, субагай узун ат экен, э? Ооба. Энди мындайча кыскача айтканда эле өзүбүздүн таза кыргыз жылкысы да. Таза кыргыз жылкысы. Кыргыз чабылып жүргөн бизде. Кандай улактарда жүрдү эле бул ат? Чоң улактарда, мына Лелек жакта чоң улактарда чабылып жүргөн ат. Баткен жактардабы, Лелек жактарда? Чабылып жүргөн ат. Чоң улактарга, чоң жыйындарга салынганбы? Салынган. Улагы текшерилгенби азыр? Текшерилген, улагы чабылып жүргөн ат. Суусу келген азыр. Сууту келди. Келди, ооба. Аттын нелерин көрсөтөбүз онда? Поворотуну, кеткенине. Поворотторун бар жогуну Риза палван эми өзү көрсөтөт. Риза чабандес, айдачы, атты көрсөтчү мына көрүүчүлөргө. Кагып коючу кайра. Жылоолочу. Ошентип кетет жалага барганда дагы. Жалага киргенде ушинтип киреби? Ооба. Риза канчанчы класста окуйт өзү? 8-класс. 8-класс. 8-класстын окуучусу экен мынакей. Лайк болсун окуучу балдарга. Токтотчу. Оозун какчы. Ооз элпек экен, э? Ооба, жумшак ооз. Кабак кашы. Эми кыскача эле маалымат берели ат тууралуу, э? Атты көрдүңүздөр мынакей, туугандар. Жебичи, ден соолугу жакшы, э? Жакшы, бар жогу жакшы. Такага туруштарычы? Такага туруштары жакшы, кичине жаш бала дагы көтөрөт. Адам ылгабайт, э, негизгиси. Мына кабак кашын көрүп турасыздар, кашкасы бар экен кичине. Эми кайманаты барбы, жокпу аттын? Кайманаты эми кара байыр өзүбүздүн. Кара байыр эле. Кара байыр. Аттын баасы канча экен? Аттын баасы эми кыскача мындай жеңил эле коебуз. Жеңил койгондо канча? 2600 доллар. Одан да кем болобу? Кем болот эми. Аттын өзүнө карап эле, э? Аттын өзүнө карап эле эми инсап менен эле айтабыз дагы. Номерлер канча менен? 0997 плюс 996 997 менен 86 86 86 86 76 76 номери менен байланыша бересиздер. Атты көрдүңүздөр, туугандар.